Арбаңыз урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде бүгүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаев. Бүгүн маегибиз Камчы Көлбаевдин өлтүрүлүшү операция мыйзамдуу болгонбу же жокпу? Садыр Жапаров текшерүүнү тапшырды деген теманы алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу юрист Таттыбүбү Эргешбаева айым. Таттыбүбү, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсызбы, чоң рахмат. 4 октябрь Бишкекте криминалдык чөйрөнүн ана башчысы болгон мыйзамдагы ууру Камчы Көлбаев атайын операция учурунда жок кылынган эле. УКМК тараткан маалыматта Көлбаев куралдуу каршылык көрсөткөн деп айтылууда. Операциянын эртеси УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев билдирүү жазган эле. Азыр ошо кыска үзүндүнү көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, андайын талкууга өтөлү. Президентибиз Садыр Кожоевич башында турган саясий команданын бүгүнкү күндө мамлекетибизде тартип орнотууга, мыйзамды орнотуп, мыйзамдуулук менен жашоого толук болгон саясий эрки жетет. Жана биз муну аткарабыз. Эгерде ушул мыйзамга баш ийбестен мамлекеттин мыйзамдарына каршы өздөрүнүн мыйзамдарын ойлоп таап, өздөрүнүн схемаларын ойлоп таап, коомдогу өздөрүнүн тартиптерин ойлоп таба турган кайсыл бир топтор чыга турган болсо, алар дагы бир жолу айтып коеюн, мыйзам чегинде жазасын алышат. Мына бул жерде Камчыбек Ташиев президент Садыр Жапаров башында турган саясий команданын мыйзам менен жашоого толук эрки жетет деп жатат да. Ал эми президент өз кезегинде бүгүн ушул Кабар улуттук маалымат агенттигине берген маегинде Көлбаев өлтүрүлгөн операциянын мыйзамдуулугун текшерүүнү аскер прокуратурасына тапшырганын айтты да. Азыр ушул комментарийди угалы президенттин. Андайын суроо өтөйүн. Мен деле алгачкы маалыматты силер сыяктуу интернет булактарынан көрдүм. Дароо эле башкы прокурорго чалып, аскер прокурорунду алып, өзүң барып жеринен көрүп, мага так маалымат берчи деп жибердим. Ал барып жеринен көрүп мага кайра чалды. Атышуу болуп кетиптир, өлүм бар экен, жарадарлар бар экен деп. Операция кандай болгон, мыйзамдуубу же мыйзамсызбы, тез арада тергөө иши жүргүзүлсүн делип иш аскер прокуратурасына берилди. Азыр тергөө жүрүп жатат, жыйынтыгын күтөлү. Татуевай, мына эгерде операция мыйзамсыз өткөн деп аныкталса, мындан аркы иш аракеттер кандай болот? УКМКнын жоопкерчилиги каралабы? Деги эле кол башчы болгон, кол башчы катары президент менен бул операциянын өткөрүлүшү макулдалышылышы керек беле? Чоң рахмат. Негизи уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөш Кыргызстанда коомдук пикирди экиге бөлүдү. Айрымдар бул демилгени мыйзам үстөмдүгүнө жана коопсуздукка карай жылуу кадам катары кубатташса, башкалары күрөштө колдонулган ыкмаларга тынчсызданууну билдиришти. Атайын операцияларда күч колдонуу жана өзгөчө Камчы Көлбаевдин иши тынчсыздандырып жараткан негизги жагдайлардын бири. Өлүмгө учураган ачык атуулар мындай операцияларда адам укуктарынын сакталышы боюнча суроолорду жаратат. Ошондой эле тергөөгө чакырык кагазы повестка берилди эле. Алдын ала тергөө тарабынан жана атайын операциялар жүргүзүүнүн жол жоболору сакталды беле? Ушулар боюнча бүгүнкү күнгө чейин өзгөчө суроолор бар. Дагы бир маанилүү аспект бул аймактын геосаясий аспекти. Негизи мен ушуну азыр окуп кетсем, мына бизде документ бар, концепция национальной безопасности Кыргызской Республики до 2026 года деген 2026 жылга чейин камтылган Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугун камсыздоо боюнча концепциясы. Ошол жерде болсо деген эксперттердин белгилөөсү боюнча теневой экономиканын алгачкы өлчөмдүүлүгү 40%дан 60%га чейин ички дүн продукциясы, жалпы өлкөнүн ички дүн продукциясына түздөй-түз тиешеси бар экен. Ошондой статистиканы мамлекет коопсуздук кеңеш дагы өзү таң алат. Андан сырткары ушундай болгон масштабтуу иретте теневой экономиканын балким болушу бул көптөгөн криминал топтордун жана криминал күчтөрдүн экономикалык процесстерге түздөн-түз кошуусу бар окшойт деп бийлик алдын ала 2021 жылы камтылган өзүнүн указында айтылып кетип атат да.
Bunun түбү негизи Кыргызстан Борбор Азияда жайгашкан жана биздин кошуналарыбыз Ближний Восток, билесиздер, Тажикстандан кийин Афганистан, Афганистандан кийин жалпы өлкөлөр кетет. Буну санап кеткенде Иран, Ирак, Сирия, Ливан, азыр мына Палестина менен Израиль. Бул өтө чоң кооптуу региондор жана Кыргызстан позитивдүү товарларды экспорт, импорттук, финансалык институттарды өнүктүрүү өзгөчө функциясы бар. Бирок андан сырткарыдагы Кыргызстандын өзгөчө бул биз аркылуу транзиттик иретте ал жака өтө тургандагы өзгөчөлүктөрү бар. Ошондуктан Кыргызстандын транзиттик функциясы, өзгөчө транзиттик коридордук функциясы эки мааниде иштетилип калышы мүмкүн деген ой менен дагы бир маани аспект бул аймактын геосаясий контексти. Кыргызстандын аймактын көйгөйлөрдүн бар экендигин эске алуу менен уюшкан кылмыштуулукка каршы активдүү күрөш жүргүзүлгөн учурда дагы бул жакынкы батыштагы Ближний Востоктогу региондун таасирин тийгизген окуяларды дагы эске алуубуз зарыл. Андан сырткары уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөштүн бизнес жана экономикага тийгизген таасири тынчсызданууну көп жаратып атат. Жана билгенибиздей эле 10 чактуу чоң-чоң ири чоң бизнестердин өкүлдөрү, директорлору, негиздөөчүлөрү бүгүнкү күндө СИЗОдо отурушат жана алар да болсо деген ошо уюшкан кылмыштуулук же болбосо криминалдык тараптан келген акчаларды это освоение, легализация преступных доходов и отмывание денежных средств деп коет финансовых потоков боюнча ошол багытта ошол багытта приватизация болду же акчалар мыйзамсыз акчалар легалдаштырылды деген маселе менен бүгүнкү күндө көптөгөн белгилүү бизнес компаниянын жетекчилери, негиздөөчүлөрү СИЗОдо отурат. Мен үчүн юрист катары бул өтө терс көрүнүш жана бизнес климатка өзүнүн терс натыйжаларын жана терс өзгөчө таасирин алып келиши мүмкүн жана өлкөдөн отток капитала болбосун деген бир коркунуч чыгып атат. Ошо азыр жана сиз айтып өтпөдүңүзбү, повестка болгонбу жокпу баягы көп жагдайлар түшүнүксүз болуп калып атат депчи. Эми бүгүн президент айтып атат, аскер прокуратурасы аз текшерүү жүргүзүп атат деп. Эгер чынында эле мыйзамсыз болгон операция деп аныкталса, анда УКМКнын жоопкерчилиги каралыш керекпи? Мыйзам кандай болот процедурасы? Бул маселе өтө мындай түшүнүктүү маселе мыйзам тарабынан. Бирок реалдуу плоскость тарабынан бул өзгөчө, бул жөнөкөй кейс эмес, саясий кейс болуп атпайбы? Бул жерде деген эң күчтүү саясий топтор бири-бири менен ортосунда өзгөчө тиреш болуп атат. Мен үчүн өтө мындай факт бүгүнкү күндө медиада мына мисалы эң башынан бизде бул УКМКны башкарган өкүл Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев тарабынан айтылган сөз менен президент тарабынан айтылган сөздөрдүн ортосунда айырмачылык болуп калып атат да. Анан бул иретте кандай болуп калды, эч ким бүгүнкү күндө администрация президент дагы толугу менен түшүндүрмө бербеди. Эл бүгүнкү күндө мындай терс негативдүү комментарийлерди жазып баштады. Мен үчүн бул мындай көрүнүш бизге өлкөдө стабилдүүлүк керек. Президент жана Жогорку Кеңештин депутаттары бул эл тарабынан шайланып келген өкүлдөр. Ошондуктан эч бир иретте президентке карата кандайдыр бир эл тараптан ишениши азайып же жок болушуна жол берилбөө керек да. Ошондуктан Коопсуздук Кеңеш тарабынан көптөгөн иштер алдын ала макулдашылып, координация болуп, ошонун негизинде жалпы чечимдер кабыл алынса жакшы болмок. Анан криминалдуу авторитет Камчы Көлбаев 4 октябрда спецоперациянын жыйынтыгында жок болунду, башкача айтканда ликвидация, процесс ликвидации произошел. Эми ошол иретте бүгүнкү күнгө чейин мисалы адвокаты дагы толук маалымат берген эмес. Менин оюмча бул иш секреттүү деген гриф коюлган. Эмне дегенде бул чоңдогон саясий резонанстуу маселелерди жаратты. Коомдо дагы көптөгөн дискуссияларга калыптанды. Ошондуктан тергөө комиссиясы, тергөө тобу бүгүнкү күндө башкы прокуратура тарабынан болобу же башка компетенттүү ыйгарым укуктар это мамлекеттик мекемелер тарабынан болобу гриф секретно деп койду. Ошонун жыйынтыгында бүгүнкү күндө
Ал адамдын кызыкчылыктарын, ал Камчы Көлбаевдин үй бүлөсүнүн кызыкчылыктарын камсыздаган адвокат бүгүнкү күндө элге толук маалыматтарды айта албай атат. Эмне дегенде, ар бир адвокатский лицензия болот, ошонун негизинде ордеринин негизинде көптөгөн секреттүү материалдарга доступ алат. Бирок аны эгерде ал мамлекет менен келишим коюп берсе, анда элге публикага жарыялоого мүмкүнчүлүгү жок болот. Бул өзгөчө ушундай укуктук плоскосттор бар. Анан президент тарабынан бул резонанстуу маселеге өзү комментарий бергени дагы канчалык иретте бул туура болду? Бүгүнкү күндө президент бул маселени көтөрүш керек беле же жөн эле үн катпай коюш керек беле? Бул дагы чоң суроо болуп атат. Эмне дегенде, бүгүнкү күндө көп медиаларда жазылып, анан эл тарабынан комментарий болуп аткан нерсе социалдык тармактарда колдонуучулардан менде бир чоң коркунучтарды жаратты. Ошондуктан мен айтыш керек, бүгүнкү күндө президент жана коопсуздук кеңеш убакыт өткөндөн кийин тергөө канча уланат, андан сырткары тергөөнүн жыйынтыгына кандай маселелер каралат, ошол боюнча кичине элге маалымдап коюш керек экен. Эмне дегенде, бүгүнкү күндө элге ушул маалымат аздык кылып атат, эл бийликтен көбүрөөк маалымат билүүнү талап кылып атыптыр. Мына ушундай бир тенденция. Бирок ошол эле криминалдык авторитет ликвидация болгон күнү көптөгөн ошо адвокат тарабынан айтылды, мындай повестка жөнүндө айтылып кетти, жөнөтүлбөдү го депчи. Андан сырткары анда колунда курал жок болчу деп айтылып кетти. Канчалык иретте бүгүнкү күндө ошол факттар, ошол обстоятельствалар тергелип атат? Анан мен көп окуп калдым социалдык тармактарда, мен айткан посттордун ылдыйында дагы жазгандар көп айтып отурушат. Түбү ошол видеону ошо кармалган учурунда эмнеге элге чыгарышпай атат деп. Эгерде ал грим секреттүү иретте болуп калса, коомчулукту дүрбүрөтпөйүн деп аны чыгарбай коюшу мүмкүн. Бул бийликтин, бул тергөө комитетинин, тергөө тобунун, кечиресиздер, бизде тергөө комитети жок, тергөө тобунун, эмне дегенде тергөө адистери тобу менен карашат, ошолор бирге карап чыгышат. Анан кийин канчалык иретте алар чыгарууга уруксат берет, бүгүнкү күндө эч кандай маалымат мамлекет тараптан чыкпай атат. Ошондуктан көптөгөн маалыматтар секреттүү иретте каралууда. Бул ушундай маселеси бар. Анан ошо жана дагы бир жагдай, президент өзү айтып атпайбы, мен деле силерге окшоп интернеттен бул маалыматты көрдүм деп. Демек президенттин кол башчы катары мындай резонанстуу операция болуп жатканына кабары жоктугу дагы бир тынчсыздандырып атат да. Демек президентке айтпастан мындай иш чараны өткөрүүнүн негизи өзү мыйзамдуубу? Негизи президентке кабарланыш керек эле да, ал айтылыш керек эле да, макулдашылышы керек эле да. Туура айтасыз, бул жерде мындай өзгөчөлүктөр бар. Мисалы, атайын кызматтар иштеп атканда өзгөчө коопсуздук тармагындагы көптөгөн маалыматтар секреттүү иретинде кармалат. Анан кээ бир учурда, мисалы, өзгөчө бир топ УКМКдан мисалы каралып аткан бир эксперттик топ, алар көбүнчө оперативдик маалыматты президентке түздөн-түз жеткирбеши мүмкүн. Эмне дегенде, алардын мисалы УКМКнын башчысы ошо спецоперация жүргүзүлүп атканы боюнча экстремисттик, террористтик, разведка, контрразведка иреттеринде жүргүзүлүп атканы баардыгы боюнча аны маалымдоо бул обязательный ирет эмес да. Өзгөчө анда комплекстүү мыйзамдар бар. Анан ошо коопсуздук тармагында иштеген адистердин өзгөчө ыйгарым укуктары бар анга карата. Бирок мисалы Камчыбек Ташиев айткан сөзүндө айтып атат, комплекстүү иретте биз ошо криминалдык аспекттер менен жана коррупция жана теневой экономика менен күрөшүүгө ишмердүүлүктү жүргүзүп атабыз депчи. Президент болсо деген локалдуу факт боюнча мен маалыматым жок деп атат да. Бирок бул башка, биз конституциялык түзүлүштө жашаганыбызда эл мынчалык талап кылбаса керек эле. Бирок биз бүгүнкү күндө өзгөчө мындай күчтүү президенттик өлкөдө жашап атабыз дагы, анан элдин түшүнүгү боюнча эч бир өтө маанилүү маалымат, маанилүү буйрук, эч бир нерсе президенттин буйругусуз өтпөйт деп атат. Эмне дегенде, бүгүнкү күндө аткаминерлер керек болсо
Эгер элдин үйү жок болсо үйгө чейин, продуктысы жок болсо продуктыны көтөрүп алып кирип ошону медиада чыгарып аткан үчүн бүгүнкү күндө элдин түшүнүгү боюнча бардык өтө маанилүү маалыматтар эң биринчи ирет президенттин буйругу менен президенттин оозунан чыгат деп түшүнүп атат. Эмне дегенде президент аткаруу бийлигинин башчысы, президент сот ишмердүүлүгүнө дагы түздөн түз таасири тиешеси бар. Андан сырткары президент ошо главный командующий деп коет, бул өлкөдө аскердик блокту толугу менен башкарат. Ошондуктан элдин ушундай талабы болуп атат жана резонанстуу саясий деңгээлдеги чоң маселе өлкөдө пайда болгондо президент мен билбедим эле деген реакциясына элдин терс таасири бар. Бирок мыйзамдык плоскость тарабынан андай маселе болушу мүмкүн. Ар бир локалдуу спецоперация боюнча оперативдик жана өзгөчө ошол толук маалыматты билип, президентке жыйынтыгында кандайдыр бир буйрук, кандайдыр бир маалыматты топтоп алып кириши мүмкүн. Бирок биз башкача контекстте жашатабыз. Бул политическое устройство деп коет. Бул биздин конституциялык түзүлүш. Эл кумурска туура эмес жүрүп койсо же кандайдыр бир күчү өтүп кетсе дагы бүгүнкү күндө президентти ушул көргөнгө чейин барып атышат да. Мына ошондуктан алдын ала айтып кеткенбиз, эч качан бир институтта көптөгөн ыйгарым укуктар концентрация болсо бул элдин ошо маалыматты кабыл алышына негизи элдин жашоосуна өзгөчө бир ар кандай түшүнүктөрдү алып келет жана таасири негативдүүрөөк болуп калышы мүмкүн деп алдын ала мурдатан айтып келгенбиз да. Ошо өткөн жумада Кыргызстанга расмий сапары менен Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин келип кетти. Анан делегациянын составына кирген эксперт Никита Минкович 24 КГ басылмасына берген маегинде Камчы Көлбаевдин өлүмүнөн кийин ошо президент Садыр Жапаров баягы өзүнүн саясий таасирин жоготуп жатат, мөөнөтүнөн мурда кетип калышы мүмкүн, кийинки президент болууга Камчыбек Ташиевдин шансы бар деп атат да. Анан мыйзамга ылайык кайсы убакта президент мөөнөтүнөн мурда кетет? Анан Садыр Жапаровдун мөөнөтүнөн мурда кетүүгө азыр негиз барбы? Жакшы суроо. Негизи бул кандайдыр бир өзгөчө политологдун ою. Ал жөнөкөй мен билбейм, мамлекеттик ишкер болсо анга дипломатиялык нотаны жөнөтүүгө биздин укугубуз бар мамлекет катары. Эмне дегенде ал биздин суверендүүлүгүбүзгө, мамлекеттин стабилдүүлүгүнө шек келтирип атат. Ал адамчы. Мен ошол ойду угуп, эгерде ал адамдын кандайдыр бир расмий кызматы бар болсо, анда биз Россия, Орусия тарабына биз дипломатиялык нота жөнөтүүгө толугу менен укуктуубуз. Негизи айта кетиш керек. Бардык кабинет министрлердин мүчөсү, күч куралдар блокторунун башчылары, булар президент тарабынан дайындалган кызматкерлер болот. А бирок президент өлкө башчысы, андан сырткары депутаттар, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары, булар эл тарабынан шайланып келген өкүлдөр болот. Жана депутаттар 5 жылдык мөөнөттө иштейт, президент 6 жылдык мөөнөттө иштейт. Президент кээ бир эле учурларда өзүнүн жумушунан алдын ала алынышы мүмкүн. Бул эң биринчиси, мисалы өтүп кетсе, өлүп калган учурда ошондо ооба анын ордуна ИО, представляющий интерес, бул ким болот? Конституция боюнча бул төрага болот. Исполняющий обязанности президента. Анан шайлоо жарыяланат. Анан шайлоонун негизинде аныкталат жаңы президент. Эл тандайт аны. Андан сырткары дагы бир маселени айтып кетиш керек. Бул болсо деген экинчиси импичмент жарыялаган негизинде. Импичменттин өзүнчө чоң процедурасы бар. Парламентте 2/3 бөлүк парламенттин мүчөлөрү президентке ишенбестүүлүктү өзгөчө чыккан кылмыш кодексине карата айыптоолорду даярдап, ошолорду башкы прокуратурага өткөрүп бериш керек. Башкы прокуратура тез убакыттын ичинде бардык изилдөөлөрдү тергөөнү жүргүзүп, тергөөнүн жыйынтыгында бардык иштер сот системасына, конституциялык сотко берилет. Анан ошонун жыйынтыгында бул комплекстүү чечимдер кабыл алынат. Президент бир гана Кыргызстанда эмес, СНГ өлкөлөрү, Борбор Азия өлкөлөрү боюнча мындай прецеденттер каралган эмес президентке импичментке жөнөтүүгө. Ошондуктан мен түздөн түз айтышым керек. Кыргызстан үчүн эң приоритеттүү өкүл бул өлкө башчысы болот.
Жакшы бы, жаман бы, мен өзүмүн жеке мамилем айтпай эле коеюн. Мен мисалы ал адам мага жакпашы мүмкүн. Бирок мен юрист катары бардыгы өзүмү дагы баарын чакырып кетип келем. Биз мыйзамдуу өлкөдө жашагандыктан биз расмий бийлик өкүлдөрүнүн түздөн түз аткарып аткан ыйгарым укуктарын талап кылып жана мыйзам өлкөнүн улуттук коопсуздугун өлкөнүн стабилдүүлүгүн сакташы үчүн бизге президент акыркы мөөнөткө чейин иштеп шайлоо жарыяланып кайра шайлоонун негизинде кийинки президент келип бул туура ирет болот. Ошондо бул адам каалайбы, башкасы каалайбы, шайлоо иретинде келдиби? Болду, бул расмий президент. Биз бүгүнкү күндө ушул концепциядан артка кетпешибиз керек. Кыргызстанга тынччылык, стабилдүүлүк керек. Ошо ал арада Бишкекте жанагы атайын кызмат тарабынан Өзбекстандын 3 жараны кармалды да, анан Гүлбаевдин өлүмү үчүн булар өч алганы келди деп маалым болду да. Азыр ошо кыска тасманы көрсөк, андайын суроого өтөйүн. Чука, чука, чука! Фамилия, имя, отчество? Самый познаватель Кулак. Число, месяц, год рождения? 1996 года. Уроженец? 10 августа. Уроженец, говорю. Узбекистана. Третий. Фамилия, имя, отчество? Карим Бердиев Айби Аббасоглу. Число, месяц, год рождения? 1997-27. Уроженец? Узбекистан. Фамилия, имя, отчество? Абдухасфорсло. Число, месяц, год рождения? 13 март. Уроженец? Ташкент. Мына УКМК тараткан маалыматта бул кармалган 3 жаран Кыргызстанга мыйзамсыз кирип киши өлтүрүүгө келишкен деп атат да. Анан алар коңшу өлкөнүн күч органдарына өткөрүлүп берилген да маалым болду. Мына ушул жагдай суроо жаратып атат да. Кыргызстандын аймагына кылмыш кылууга даярдык көрүп келген адамдар эмне себептен тезинен эле Өзбекстанга өткөрүлүп берилди? Эгерде чынында эле атайын киши өлтүрүүгө келген болсо, буйрутма алып келишсе, анда баягы тергөө жүрүп биздин мыйзамдарга ылайык анан соттун чечими чыгыш керек беле деген суроолор туулуп атат да. Мыйзамга ылайык кандай болуш керек? Ооба, ошондой бар, бирок өлкөлөр ортосунда өзгөчө, бул СНГ өлкөлөрүнүн ортосунда соглашение об экстрадиции деген норма бар да. Эгерде бир мамлекеттик мекемелер, көбүнчө бул башкы прокуратуралар аткарат. Биз тараптан Кыргыз Республикасынын башкы тарабы, Өзбекстан тарабынан Өзбекстандын башкы прокуратурасы. Ошолор тарабынан запрос на экстрадицию берилет. Бирок негизи жалпы практика боюнча биз дагы өзүбүз мамлекеттик тараптан биз дагы өзүбүз иретте тергөө жүргүзүп жана биз дагы очно болобу, заочно болобу алар чыгарып кеткенден кийин өзгөчө фактыларды аныктап соттун чечимин чыгарып коюшубуз керек. Бул Кыргызстандын юрисдикциясы боюнча. Жана ал жерден экстрадиция болгондон кийин Өзбекстан тараптагы өзү иретте өзүнчө эгемендүү алардын мыйзамдарына дал келген алар дагы өзүнчө тергөө процесстерин өткөрүп андан кийин өздөрү дагы сот системасы менен чечим чыгарыш керек эле. Мен билбейм, мен укпадым бул боюнча экстрадиция болгонун, бирок сиз айткан маселе мен үчүн жаңылык болду. Бул дагы түшүнүксүз маселе. Көптөгөн иштер бул иш боюнча засекреченный, секрет деген гриф коюлган. Ошондуктан канчалык иретте бул мыйзамдуу, канчалык иретте мыйзам эрежелери сакталып атат мен айта албайм. Бирок бул ошо башкы прокуратура изилдей турган суроо. Дагы бир нерсени айтып кетиш керек. Мен ошо 4 октябрдан кийин байкап калдым. Камчы Көлбаевди ликвидация болгондон кийин криминалдык авторитет деп, андан кийин көптөгөн криминалдык сферага тиешеси болгон ар бир өкүлдөр мен бул тармактан баш тарттым деп алардындай кичинекей баладай көбүнчө өздөрүн акташты да. Бирок мамлекет катары биз мыйзамдуу мамлекетпиз да баардык криминалдык эффекттерге аспекттерге биз бирдей мамиле кылышыбыз керек. Ошондуктан аларга карата дагы эгерде алардын кандайдыр бир кандай ушул криминалдык сферага тиешеси болсо анда аларга карата дагы кылмыш иштери
Açılış керек болчу, канчалык иретте ачылдыбы, ачылбадыбы. Неге, мисалы, бизнесмендер сизе ол камалда, а бирок бул крим авторитетке тиешеси бар болгон кечирим сурагандар, алар эмне үчүн сизодо отурбайт? Бизнесмен менен криминалдык сферага тиешеси болгон адамдын зарарлыгы асман менен жердей. Бизнесмендин кандай зыян? Эгерде ошол факт происхождения денег деп коет, акча каяктан чыккан деген маселени аныкташ үчүн эле өзгөчө бүгүнкү күндө бизнеске кысым болуп калабы деген менде чоң коркунуч болуп атат да, ушул маселеси бар. Анан дагы бир ошо юридикалык тактоону таап калган жагдай жана камак алынган активдер болуп атат да. УКМК Камчы Көлбаевдин өлүмүнөн кийин анын жанагы миллиард долларды чапчыган байлыгын жарыя кылып атат. Анан адам өлгөндөн кийин активдерин камакка алынышы канчалык мыйзамдуу жана мындан аркы процедура кандай болушу керек? Баягы соттун чечиминен кийин анан чечиминен кийин гана мүлктөр мамлекеттин эсебине ал өткөрүлүп бериши керекпи? Ошондой болот. Эң биринчи ирет оперативная служба деп коет, ошолор барып бардык материалдарды топтоп аларды толугу менен инвентаризация кылып анан тергөөгө өткөрүп берет. Тергөө бардык маселелерди аныктайт. Экспертизалар өздөрүнчө, эксперттер өздөрүнүн бул буюмдар канча турат деген боюнча толук өздөрүнүн бааларын беришет. Андан кийин сот болот, анан соттун чечиминин негизинде конфискация болот мамлекеттин счетуна, мамлекеттин кызыкчылыгына карата. Бирок бүгүнкү күндө канчалык иретте бул бардык айтылган инвентаризацияны тастыкташ керек да, бул болсо деген мисалы ошол криминалдык авторитет Камчы Көлбаевка тиешелүү деп. Бирок мисалы эгерде түздөн түз берилген мурас болсо, же ал менчик баласына же аялына тиешелүү болсо, анда ал менчикти мамлекет ала албайт. Эмне дегенде, берки үй бүлөнүн мүчөлөрү алар бул процессте криминал преступный группировка деп каралган эмес. Ошондуктан үй бүлө ал адамдын үй бүлө мүчөлөрүнө, туугандарына, кошуналарына, алар менен кошо жүргүзгөн өзгөчө шериктештерине, бизнес партнерлоруна мыйзам өтө түздөн түз туура иштеш керек жана мыйзам үстөмдүүлүгү өзгөчө гарантия, презумпция невиновности деп коет. Эч бир адамды мына бүгүнкү күндө медиада берилип атпайбы, кармалды ушул адам өзгөчө преступным доходом добыл деньги деп. Бирок сот аркылуу бул маселе аныкталмайынча биз ал бизнесмендин акчасы кылмыш ирети менен табылган деп айта албайбыз. Медиа дагы айта албайт. Эмне дегенде, принцип презумпция невиновности деген принцип дайыма иштеш керек да. Биз ушундай нерселерди унутпашыбыз керек. Ар бир адам мындай жаман өзгөчө негативдүү абалда болуп калышы мүмкүн. Бирок мыйзам иштеш керек бардыгына бирдей. Сен өзгөчө рецидивистсиңби, же болбосо бул жерден адам бизнес жүргүзөбү, жөнөкөй карапайым элби, кембагалчылыкта жашайбы, же болбосо атка минерби, саясатчыбы, оппозиционерби, мыйзам бардыгына бирдей иштеш керек. Ошондуктан бүгүнкү күндө Камчы Көлбаев канчалык иретте криминалдык авторитет болдубу, анын үй бүлөнүн өкүлдөрүнө жана анын өзүнчө шериктештерине бардыгына мыйзам өтө туура түздөн түз иштөшү зарыл, саясий конъюнктура кошулбаш керек. Бул эң керектүү принцип. Алардын да укугу сакталыш керек да. Ошо Камчы Көлбаевдин байлыгын жарыя кылгандан кийин мындай коомчулукта да ой пикирлер айтылып, талкуу жаралды да. Өмүр бою мамлекеттик кызматта иштеп байыган адамдарды чиновниктер дагы текшергиле деген баягы талаптар айтылды. Анан айрым саясатчылар дагы өз пикирлерин билдиришүүдө. Азыр бир кыска комментарийге көңүлүңүздөрдү бурсак, андан кийин суроо өтөйүн. Бизде коррупционерлер бар да. Алар ушул крим төбөлдөрүнөн керек болсо Көлбаевтан дагы өтө жаман инсандар бар да, коррупционер. Ошолор бийликте отурбайбы? Алар элдин ырыскысын жеген, болгондо дагы бедей өлкөнүн жакыр адамдарынын ырыскысын жегендер, крупный коррупционерлер камалбайт дагы, эчтеке болбойт, жатып өлтүрүлбөйт дагы. Кана теңдик, кана калыстык,
Kana hakikatçılık. Men mına uşunu düşünmeyi turam da. Alar birlikte, jırga batışat, kuğuna batışat. Mına oşolor Krim tövöldürünün dağı ötü korkunuştu. Ötü korkunuştu. Oşun üçün teng salmaktuuluk buluş kerek. Эми тигилердин чөйрөсү, тигилердин свой мир деп коёт каралардын. Бирок ошол каралар кайсы депутат, кайсы саясатчы камалбасын, ошолор ошолорду коркуп келген да. Мына Жылдызкан жолдошу айтып жаткандай, бир кайсы бир атка минер криминалдын кызматынан пайдаланган болсо, айтып атат, коркуп келген деп атат да. Анын жоопкерчилиги каралышы керек пе ошо чиновниктен ошо криминал менен анын кызматына пайдаланып аны менен кызматташканлыгы үчүн? Рахмат. Бул да актуалдуу суроо, бирок мен юрист катары айтып койчушум керек. Жылдызкан жолдошу эжебиз ал саясатчы, белгилүү саясатчы. Анан ал эже саясий баа берет. Бирок саясий баа менен укуктук баанын ортосунда чоңдогон өлчөмдүүлүк болот. Жана бул деген мера каралып аткан бул бизде программдуу мамлекеттик программдык документтерде каралган. Ошо мамлекеттик ишкерлерге, саясатчыларга карата бир программа жана экстремизм, терроризм жана көптөгөн мыйзамсыз кылмыш иш-чараларына карата дагы бир өзгөчө бир программа. Бул жүрүп жаткан иш ошо криминалды теневая экономика, криминал жана коррупцияга каршы жүргүзүлгөн жалпы ишмердүүлүк болчу. Бүгүнкү күндө мына саясатчы болуп эже жакшы өз сунушун берип атат. Анда зеркальная проверка деп коет, бул өзгөчө параллелдүү иретте эгерде силер крим авторитеттерге карата ушунчалык тыгыздык иретте текшерүү иш-чараларын жүргүзүп атсаңыздар, анда мамлекеттеги иштеген байлыгы бар болгон өкүлдөргө дагы көз карап коюңуздар деп. Бул бирок президенттин чечими болуш керек. Президент өзүнүн буйругу менен, өзүнүн чечими менен ушундай чыгарып зеркальная проверка деп коет, ошондой проверкаларды жүргүзсүн деген өзгөчө бир буйрук болуш керек. Эгерде андай нерсе болсо, тергөө ошол буйруктун негизинде иш-чараларын жүргүзөт. Эми акыркы суроом болсун да, депутат, мына сиз дагы жана айтып кеттиңиз, ошо мына бизнес өкүлдөрү СИЗОдо отурат депчи. Мына үч ири курулуш компаниясынын башчылары да мына СИЗОго камакка алынды. Мадина базарынын кожоюну делген Турсунтай Салимов камакка алынды, дагы толтура да бизнес өкүлдөрү. Анан Ташиев айтып атат, эгер мындан ары дагы бизнес криминалда каржылай турган болсоңор жазаланасыңар депчи. Ошол уякта ошол эле билдирүүсүндө айтып жатат, УКМКга кайрылгыла кимде ким криминалдан баягы жабыркаган болсо депчи. Анан бирок мындай суроо жаралып атат да, күч органдары бизнести коргоонун ордуна кордоп жатат депчи, пикирлер айтылып атат да. Чынында кайсыл эле баягы ишкер өзү барып эле ошо криминалдык чөйрөнүн адамдарына акча берсин? Негизи Кыргызстанда баягы бизнес мамлекет тарабынан жетиштүү түрдө корголгонбу? Ошол эле мыйзам жагынан. Негизи айта кетиш керек, бизнес сапаттуу иретте иштеш үчүн бул көз карандысыз адилеттүү сот системасы керек. Андан сырткары сот адилеттүүлүгүн аныктоочу принциптер өтө сапаттуу иштеш керек. Биз эми бизде мындай переходное политическое устройство деп коет, бул болсо деген биз өзүбүздүн жолубузду табуу иретинде кетип аткан жаш өлкөбүз. Биздин жалпы эгемендүүлүгүбүзгө, суверенитетибизге мына Куда кааласа 33 жыл болуп атат. Бул өтө аз мөөнөт мамлекет үчүн. Ошондуктан бизде сот адилеттүүлүгүн аныктоочу институттар идеалдуу мындай супер форматта, мыйзам үстөмдүүлүгүн камсыздоочу форматта иштей элек. Ошон үчүн жалпысынан бизнеске мурдатан эле азыр өзгөчө иш алып баруу кыйыныраак болот. Анан регионалдык контекст бар, бул болсо деген мына өтө белгилүү программдык документтерде, президент тарабынан кол коюлган документтерде айтылып атат тобокелчиликтер. Бул болсо деген ошо өлкөдөгү теневой экономика бар деген факт айтылып атат.
На ошо биздин ички дүн продукция соотношение ВВП 40-60% деп айтылып атат. Бул өтө чоң статистика, андан дагы практика жүзүндө көбүрөөк болушу мүмкүн. Бул нерсе ички кичи бизнес тарабынан болушу мүмкүн, көрсөтүлбөгөн налогдорун, жалпысынан өзүнүн жүргүзүп аткан иштерин. Бирок андан сырткары тышкы таасир дагы бар. Эмнеге дегенде биз глобалдуу иретте жаныбызда мына кошунабыз Кытай өлкөсү, бай өлкө, көптөгөн нерселерди чыгарат, промышленная страна деп коет. Бул жагынан бизде чоң геосаясий таасир менен болгон Орусия Федерациясы. Анан бул жерде ошолордун көптөгөн продукцияларын кабыл алып жана ошолорду мындай колдонуучулар бул Ближний Восток жана СНГ өлкөлөрүнүн жашоочулары. Ошондуктан өзгөчө бизде регионалдык контекст бар. Биздин регионалдык контекстте ушундай операциялар буга чейин дагы жүргөн, азыр дагы жүрүп атат. Ошонго карата мамлекет тарабынан атайын иш-чаралар жүргүзүлүп атат, азайтайлы, бара-бара жок кылайлы деп. Канчалык иретте толугу менен жок кыла алабыз, бул чоң суроо. Бирок жүргүзүлүп аткан иштер программдык иреттен, айтылган сөздөр, камтылган программалар бул туура. Бирок канчалык түрдө эффективдүү жүргүзүлүп атат, бул ошо чоң суроо. Канчалык бизнести кемсинтсең, канчалык аларды кыссаң, ошончолук бизнес билинбей болгон нерсеси менен мамлекет менен бөлүшүп, өзгөчө дагы башка тараптар менен бөлүшүп туруп, акырын капиталын топтоп туруп, бизнес чыгып кете берет, оттоо капиталы болуп кетет. Анан байкасаңыздар, 2017, 2020 жылдын акырына чейин Кыргызстандан кээ бир оттоо капиталы Казакстан Республикасына болгон. Мына акыркы 3 жыл бою статистика боюнча экономика министрлиги тарабынан берилип аткан статистика боюнча көптөгөн капитал мына биздин кошуна Өзбекстан Республикасына өтүп атат. Эмнеге дегенде ал өлкө конституциялык түзүлүш аларда дагы идеалдуу эмес. Бирок ошонго карабастан алар бизнеске көбүрөөк стабилдүүлүк, көбүрөөк мамлекет тарабынан кошулуу азыраак болот деген гарантияларды көбүрөөк берип атышат. Ошондуктан приоритеттүү иретте биздин эле жарандар кээ бир капиталдарын ошо биздин жакын өлкөлөрүбүзгө алып чыгып кетүүгө дагы мажбур болот дагы деген чоң суроо. Ошондуктан бүгүнкү күндө өзгөчө СИЗОдогу отурган көптөгөн бизнесмендер дагы келечекте отурайын деп аткан бизнесмендер эмнеге дегенде бул операция бир күндө бүтпөйт да, бул дагы жүрөт. Секреттүү иретте көп адвокаттар сыртка чыгара албайт бул маселелерди. Тем более бизнес маселеси мындай неплановый проверка деп коет, бизнести кыла турган предписаниянын негизинде келет. Ошолорду азайтуу зарыл. Президент тарабынан бизнести колдоо программасы күчтүүрөөк жүрүш керек. Андан сырткары бүгүнкү күндө баары коркуп калды. Ошол коркунучту кичине жайылтыш керек. Эмнеге дегенде чөйрөдө канчалык көп напряжение, канчалык көп депрессия болсо, ошончолук кандай бир жагдай менен жарылыш болуп кетиши мүмкүн. Мен эң коркуп аткан жерим түздөн-түз мен кызыктар болгон нерсе бул мамлекет стабилдүүлүгү. Мамлекеттин стабилдүүлүгүнүн гаранты түздөн-түз президент болот. Ошондуктан бүгүнкү күндө бизге президент институту, президент коопсуз гаранттуу иретте өзүнүн ишин акырына чейин отуруп, мөөнөтүн акырына чейин шайлоо иретинде кийинки келип аткан мөөнөттө өзүнүн жумушун өткөрүп берүү бул өтө маанилүү. Биз Кыргызстан канча деген саясий төңкөрүштөрдү көрүп, биз бул нерсеге кайра келбешибиз керек. Мен юрист катары алгачкы чакырып кетет элем. Мына көрдүңүздөр, биз айткан нерселердин түбүндө көптөгөн маанилер бар. Мамлекет эч качан мамлекетте бир бийлиги чоң болгон мамлекеттик институт бардык нерселерге универсалдуу иретте мындай чындан чын адилеттүүлүк карашы кыйын. Ошондуктан өлкөдө система сдержек и противовесов деп коет, мамлекеттик институттардын ортосунда тең салмактуулук керек. Мына бул эже саясат эже саясатчы эже Жылдызкан Жолдошбекова деген эже дагы айтып кетти. Ал өз сөзү менен, мен юрист катары айтып атам. Ошондуктан бара-бара биз дагы ушундай нерселерди көбүрөөк талап кылып, бийликтен көбүрөөк өзүбүз дагы ошонго аң сезим менен жетип келишибиз керек. Эң керектүү учурда керек болсо криминалдык авторитетке дагы мыйзамдуулук керек экен. Мына бүгүнкү күндө ошонун түздөн-түз далили. Ошол адамдын
Кимдеп котле Камчы Көлбаевдин үй бүлөсү, жакындары, шериктештеринин башына түштү. Мына ошондуктан биз юристтер ошону эле талап кылып, ошол эле жагдайда, ошол эле тармакта иштейбиз. Ошого көңүл буруп коюңуздар деген жакшы жол менен түшүнбөсөң, ушундай бир трагедиялык жолдор менен, ушундай жолдор менен болсо дагы ушул нерсени көрүп калыш керек, сезип калыш керек деген маселе да. Рахмат, таптыбүү айым, сиздин бүгүнкү маңыздуу жана маанилүү анан кызыктуу маегиңизге көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсем, биздин эфирибиздин коногу юрист таптыбүү Бергешбаева айым болду. Ошо бүгүн маегибиз Камчы Көлбаевдин өлтүрүлүшү операция мыйзамдуу болгонбу же жокпу, Садыр Жапаров тапшырды, текшерүүнү тапшырды деген теманын алкагында болду. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга арча видеодон алыстабаңыздар. Биз күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан сиздер менен баарлашууга чыга бермекчибиз демекчибиз. Сак саламатта туруңуздар. Сизге рахмат. Ишиңизге ийгилик. Сизге да рахмат.